азата келиңиз, колуңузду бериңиз, биздей жаш балдарга бирден белек бериңиз. Кара кара бакар, ак кийинген башактар, кыштын ай кандай кооз, ак күмүш бубактар. Сүнүп балдар бакчада бака шака түшүшөт, да билип турсам деп жана жылды күтүшөт. Кел жагы жылы келебей, тыштык муун себебей, биге болсун биз менен, биздин ата энеле, элге бесин беке, жерге бесин беке, өкүндөсүн ата жут, өзүн берген белеке. Жеди жие чапаны, кебиштен экен чакалы, кусур мунун астастуу көрөбү аяз атаны. Алып жени келебиз, ак шаяга киебиз, елканыбиз коштоп дегени билебиз. Биздин аяз атанын кооз жеген чапаны, муутуна муутоңуп, жегет эт сакалы.